Австралиянын эң коркунучтуу жырткычы түштүк Уэльстин жээгин бойлой сүзүп баратат. Айзек да аңчылыкта жүрөт. Ал акулалардын жээкке өтө жакын сүзүп келе жатканын байкап турган дрон операторлорунун бири. Бул популярдуу серфинг жээги жакында акулалардын кол салуусунан улам бир кишини жоготкондуктан Айзектин мында болушу элдин көңүлүн тынчтандырат. Алар асмандагы көздөр. Ал бир нече чакырым пляжды жана жээктен 500 метр алыстыкты көзөмөлдөй алат. Жээкти бойлой ары жүрсөк, мында Австралиянын эң белгилүү жана эң коопсуз кумдуу жээктеринин бири жайгашкан. Бондай акулага каршы тосмо орнотулган жаңы түштүк Уэльстеги 51 пляждын бири. Дин Кролл бул тосмолорду бир нече жылдан бери документтештирип келет. Учурда бул торлор барган сайын талаш тартышты жаратууда. Бирок бийлик аларды алып салууга каршы. Алар акулаларды же балыктарды өткөрбөш үчүн коюлган. Анысы жакшы. Бирок башка жандыктар да илинип калууда. Көп учурда бул торлорго киттер жана ташбакалар сыяктуу башка деңиз жандыктары да түшүп калышат. Өкмөт айрым торлорду алып салууну пландап жаткан. Бирок жакында болгон акуланын кол салуусунан кийин бул план токтотулду. Акула торлорун алдырып салгандан кийин дароо киши өлүмү менен аяктаган кол салуу болуп кетишин эч ким каалабайт. Мындай жоопкерчиликти алуу оңой эмес. Торду бул жерден көрүүгө болот. Ал 4 ак буй менен белгиленген. Бирок ал акулаларды такыр өткөрбөйт деп айта албайсың. Тордун туурасы суунун түбүнө чейин жетпейт. Жана узундугу болжол менен 150 метр. Бирок бул жердин жалпы аянтын алганда акулалар тордун үстүнөн, астынан же аны айланып өтүп кетиши мүмкүн. Ошондой эле жээкти бойлой акылдуу капкандар да орнотулган. Алар акулаларды кармап, аларга белги коюп, анан кайра сууга кое беришет. Эгер белгиси бар акула ушул тараптан сүзүп өтсө, атайын тиркеме аркылуу ошол аймакта акула бар экени тууралуу эскертүү жөнөтүлөт. Бирок пляждагылар бул чараларга көп көңүл бура беришпейт. Ошентсе да торлор боюнча пикирлер эки башка болууда. Мен акулалардын жабыркашын каалабайм. Алар жабыркаса биздин экосистемага зыяны тиет. Торлор чынында анчалык коопсуз болбошу мүмкүн. Бирок кандай болгон күндө да алардын болгону маанилүү. Жыл сайын миллиондогон адамдар Австралиянын жээктеринде эс алышат. Акуланын азуусуна кабылуу ыктымалдыгы төмөн. Бирок андай окуядан кийин саясий кесепеттер кыйла чоң. Эгерде мүмкүн болсо, Австралия саясатчылары бардык жерге акула торлорун орнотуп салмак. Бул торлор мында 88 жылдан бери бар. Эми заманбап технологияларга убакыт келди. Азыр ошол технологиялар ишке кирип жатат. Бирок тажрыйбалуу суучулдардын айтымында, эгер океанга түшүүнү тандасаң, демек акуланын дүйнөсүнө кирүүнү тандаганың. Кол салуу тобокелдигин нөлгө түшүрүү мүмкүн эмес.